Ысык Көл облусунун Каракол шаарында жолдошу жубайына бензин чачып өрт коюп жиберген болчу. Анда келиндин манжалары бети жана буту күйгөн. Андан кийин келиндин күйөөсү кармалып Каракол шаардык сотунун чечими менен 2 айга камакка алынган. Бүгүн жабырлануучу күйөөсүн кечирип тосма арыз жазганын Ысык Көл облустук милициясы ырастаган эле. Келин тосма арыз жазды, бирок бул иш факты боюнча тергелип, учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүүдө. Келин тосма арыз жазгандыгынын себебин жолдошу менен элдешкенин, бири бирин жакшы көрөрү менен түшүндүрдү деген басмасөз кызматынан. Ал эми келиндин жактоочусу Эсения Рамазанова келинди күйөөсү телефон чалып коркуткандан улам тосма арыз жазгандыгын айтат. Бул келиндин күйөөсү мурдадагы аны бычак менен өлтүрөм деп коркутуп камалганда тосма арыздын негизинде кайра чыккан. Бул жолу жабырлануучуну кимдер бирөөлөр телефон аркылуу арызыңды акырын барып ал, болбосо өлтүрүп кетем деп коркутушкан экен. Азыркы кодексте элдешүү, макулдашуу тууралуу арыз менен камактан чыгарып кетүү дайыма эле мүмкүн эмес. Тергөөчү бул иш факты менен гана тергелерин арыз жардам бербей тургандыгын билдирди. Келин тосма арыздан кайра баш тартмай болуп жатат, деди жактоочусу. Орчундуу окуялардан кабардар болуу үчүн биздин каналга жазылыңыз.